Assalamu alaikum, ardaktu, süyüktü bizdin görarmandar. Buna şunday karantinde oturganda bizdin böböktörüstü zeriktiribesten. Alarga bir jakşı, jarkın manay tartulaylı degen jakşı bir oy menen jakşı bir akciyaga katışı oturam. Estafetanı men bolsa özümdün süyüktü dosum. Kanay Anarkulov degen dostuzdan, Bayke bizden aldık. Şul Hüseyittin жакшынакай бир бирге окуйбуз деген жакшы акциясы өтүп жатты. Ушул жакшы бир демилгени колдоп мен дагы биздин сүйүктүү бөбөктөргө мына саякатчы Мон Мон деген ушул кичинекей бала маймыл жөнүндө жомок окуп бергим келип турат. Анда эмесе кабыл алмаңыздар. Саякатчы Мон Мон. Мон Мон цирктин маймылы. Ал тордун ичинде ээригип отурду. Күн ачык. Ушундай сонун күндө тордо отурат деген эмне деген шумдук? Мон Мон тордун эшигин түртүп ачып, сыртка чуркап чыкты. Мон Мон, сен кайда? Токто деп машык туруучусу аркасынан кыйкырды. Мон Мон укмаксан болуп çurkağan boydan getti. Mon Mon cırgap köçödü ağrı beri çurkap çürdü. Nan, cer cemiş, baş giyim dükkanların canından sekire öttü. Bakka çıkıp getti. Köçögü el çoğulup kaldı. Tigine, terezelerge carmaşıp öyde çıkıp getti. Jok, can ele canağı üyge sekire öttüp getti. Kana, kana ki. Tigine, Мэриянын оң тарабын кара. Кызыл чатырдын үстүндө турат. Ар кимиси кыйкыра берип көчө ызычуу боло түштү. Маймыл мэриядан ары 4-үнчү үйдүн чатырында жүрөт. Уккан полиция ошол замат чуркап келди. Мына кызык. Мэриядан ары 4-үнчү үйдө деле го. Ошол маалда дагы бир полиция кызматкери чуркап келди. Сол тарап эмес, оң тарап 4-үнчү үй деп жатышат. Полиция ошол замат багытын буруп маймылды көздөй жөнөдү. Мон Мон болсо өйдө ылдый, оңго солго, терезеден терезеге секирип жүрө берди. Жерге эч түшпөй койду. Полициянын айласы кетип Мон Монду гана карап турду. Эл дуу, дуу түшүп өйдө чыкты. Мон Мон болсо ылды жакты карап жатты. Циркке келген көрүүчүлөргө окшошуп жатат деп ойлонду Мон Мон. Элдин арасынан тааныш адамдарды да көрдү. Чиркөөнүн сол жагындагы тигил кыз мага печенье берген деди. Аңгыча аркан кармаган бир абышка чыга келди. Мен бул маймылды кармайм, менден бир дагы жаныбар качып кутулбайт деп арканды маймылды көздөй ыргытты. Бирок Мон Монду кармоо оңой эмес эле. Мон Мон имараттын үстүнө чыга качты. Мына эми шаар бүт көрүнүп калды. Ого, баш кийим саткан дүкөндүн оң тарабында бут кийим саткан дүкөн бар тура. Чиркөөнүн артында сейил бактагы бар экен. Мон Мон сүйүнүп сейил бакка чуркап жөнөдү. Андагы балдар, кыздар китеп окуган байкеге курбусун күткөн эжеге өз өнөрүн көргөздү Мон Мон. Бактан бакка секирди. Мон Мон балдар берген банандан тойгонча жеди. Анын уйкусу келди. Уйкусурап бара жатып, шайыр музыканы угуп калды. Тааныш музыка экен. Ой, цирк башталган турбайбы? Мон Мон шашып чуркап барды. Чатырдын ичи көрүүчүгө толгон экен. Аренада машыктыруучу топторду ыргытып ойноп жатыптыр. Эх, менсиз машыктыруучум өнөр көрсөтө албайт да. Мон Мон чуркап барып топторду жулап ашты. Машыктыруучусу болсо, томполоңдоп артынан кууду. Муну көргөн эл кол чаап күлүп жиберишти. Аренадан чыгып жатып, машыктыруучу Мон Монду көтөрүп бооруна кысты. Мон Мон да аны кучактады.
Ардактуу бөбөктөр, мына ушул Мон-Мон биздин кичинекей маймыл досубуз, бала Мон-Монго, бала маймылга ушул мен биздин бөбөктөрдү окшоштургум келип атат. Бүгүн карантинде отуруу өтө зериккендиктен эшикке чыккыңыздар келиши мүмкүн, бирок кантсе дагы ата-эненин айткан сөздөрүн угуңуздар. Ар дайым бар болуңуздар, биз сиздерди терең сүйөбүз. Ал эми ушул бирге окуйбуз деген проекттин ушул USAID уюштурган проектте мен да катыштым. Эми эстафетаны мен өзүмдүн сүйүктүү досум алып баруучу өтө бир таланттуу адам, сиздерге анын окуганы мага караганда жагат деп ишенем, Нурсултан Майназаров байкебизге узатайын. Байкебиз улансын. Ардактуу бөбөктөр, бар болуңуздар, оорубаңыздар. Мен сиздерди тереңизге сүйөм.